Шеректештік өлкөлөрдүн мугалимдеринин башын бириктирген кезектеги жыйын. 5-чи съезд өткөрүү вазипасы бул жолу Кыргызстанга тийип, иш чарага жергиликтүү билим берүү кызматкерлеринен тышкары Россия, Казакстан, Тажикстан, Азербайжан, Армения жана Түркмөнстандан келген 400-дөн ашуун педагог катышты. Коноктор Аларча резиденциясындагы Энесай конок үйүндө чогулушту. Бүгүн башталган съезд 2 күнгө созулат. Иш чаранын темасы туруктуу өнүгүн максаттарынын контекстиндеги КМШ-га мүчө мамлекеттердин билим берүү системаларын өнүктүрүү. Мунун алкагында мугалимдер бири бири менен тажрыйба алмашып, жаңы бағыттарды үйреніп жана келечекте кызматташуулар үчүн байланыш түз алышат. Сегодняшнее мероприятие. Бул съезд мурда совет өлкөлөрүнө кирген достук мамиледеги мамлекеттер менен кезектеги ирет жолугушууга шарт түздү. Ушул эле өлкөлөрдө билим берүү жаатында кандай өзгөрүүлөр бар? Ошол жактан тажрыйба алмашсак болот. Кыргызстан менен Казакстандын билим берүү системалары абдан окшош, бирок аны башка нукка өзгөртө турган убакыт келди. Биздин улан кыздар дүйнө жүзүндөгү башка окуучулардан кем калбашы керек. Азыр 21-чи кылым. Маалыматтык технология, нанотехнология, биотехнология, робототехнология боюнча билим алып жатышат. Биз бул жаатта билим берүү системаларыбызды өнүктүрүшүбүз керек. В рамках школы можно определиться. Мен бул отурумга эл аралык экспедициялык мектептерди уюштуруу боюнча тажрыйба менен бөлүшүүгө келдим. Акыркы 11 жылдын ичинде эл аралык изилдөө мектептери уюштурулуп, орус жана англис тилдеринде өткөрүлдү. Аягында даярдалган долбоорлор конференцияда сунушталды. Мындай мектептерди уюштуруу менен биз балдардын билим алууда багыт беребиз. Мисалы, ушул эле жылы окуучулар менен түндүк уюлга бардык. Долбоор өтө кызыктуу болду. Балдар менен муздун алдындагы жашоо менен тааныштык. Негизи эле биздин аракет менен алар кандайдыр бир жогорку окуу жайга тапшырганда кайсы багытта тандашы керектигин жакшы билип калышат. Мына биздин уюм 3 жылда 3 эл аралык конференция өткөрдүк. Ага көптөгөн өлкөлөрдөн келген окуучулар катышты. Буга 9-11 класстагы улан кыздар келишти. Я, например, подготовила доклад. Мугалимдердин жана билим берүү кызматкерлеринин бул съездинде биз көптөгөн жаңы нерселерди үйрөнөбүз деген үмүттөбүз. Мисалы, мен Армениядагы кошумча билим берүү системасы боюнча баяндама жасайм. Бул жаатта биздин тажрыйбабыз мол, ал система ТУМО деп аталат. Муну биз бардык дүйнө жүзүндө жайылтууну көздөп жатабыз. Буга 12-18 жаштагы окуучулар кирет. Мунун жардамы менен балдар кайсы кесипти аркалагысы келсе ошол жаатта билим алышат. Мисалы, графика же 3D боюнча окуса болот, же болбосо робототехника. Бул системанын эмнеси жакшы? Балдар келечекте ким болуусу келсе ошол жаатта терең билим алышат. Кино тартса болот. Ошондой эле биз бул съездде башка катышуучулардын пикирин билгибиз келет. Анткени баарыбызда чогулуп калган көйгөйлөр көп болушу мүмкүн. КМШ-га мүчө мамлекеттердин мугалимдеринин жана билим берүү кызматкерлеринин 5-чи съездинин ачылыш аземи президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда өттү. Салтанаттын башында эле мамлекет башчыга сөз берилип, анда Сооронбай Жээнбеков советтик билим берүү системасынын артыкчылыктарына токтолуп, кийин саясий процесстердин таасири алдында мунун баары бүлүнгөнүн билдирди. Мындан улам КМШ өлкөлөрүнүн жалпы билим берүү мекиндиги болушу керек деп эсептейт президент Сооронбай Жээнбеков. Нам необходимо иметь общее образовательное пространство. Это поможет общему развитию наших стран. В то же время каждая страна имеет свои особенности развития. Поэтому перед правительством поставлена задача разработать новую стратегию образования Кыргызстана. Согласно норме нашей Конституции, основное общее образование является обязательным и бесплатным. От имени государства, как заказчика реформ, я поставил вопрос перед системой образования, как реформировать нашу школу так, чтобы она была не только местом передачи накопленных знаний, но и местом, где ребенок приобретает способность добывать новые знания в любое время, в любом месте продолжения всей своей жизни. Ошондой эле мамлекет башчы өз сөзүндө КМШ аймагындагы өлкөлөр азыркы окуучулар кийинки турмушунда пайдасы тие тургандай билим алышын камсыз кылуу керектигин айтты. Муну ишке ашыруу үчүн заманбап мектепти калыптоо зарыл. Мындан тышкары педагогтор кесибиндеги өзгөрүүлөргө, жаңы талаптарга даяр болууга тийиш. Негизи эле билим берүүнүн эң курч маселелери биргелешип талкуулоону талап кылат, дейт президент. Образование – один из главных ключевых вопросов, определяющих будущее наших стран. Глобальные конкуренции могут выдержать только образованные общества. В этих условиях с каждым годом значение учителя будет возрастать. Он должен быть готов к изменениям, новым требованиям для профессии педагога. Значит, учитель должен быть впереди общества. Это сложная, но почетная миссия. Мы всегда будем поддерживать учителей. Повышение престижа профессии педагога является нашей приоритетной задачей. Все вышесказанные острые вопросы образования требуют совместного обсуждения
Поэтому значение сегодняшнего съезда невозможно переоценить. Ишчаран алкагында 9 секция уюштурулган. Мунун жүрүшүндө билим берүү методологиясын түзүү, анын стандарттарын киргизүүнүн теориясы жана практикасы, коопсуз билим берүү чөйрөсүн калыптандыруу, мектептен тышкаркы, эрте жаштан өнүктүрүү, мектепке чейинки жана кесиптик билим берүүнүн бардык баскычтарын өнүктүрүү, улуттук квалификациялык системаларын киргизүү каралган. Биздин съездин өзгөчөлүгү буга чейин бир дагы съезд каралган эмес. Бул кошумча билим берүү. Дополнительное образование деп коет, нешкольное. Анткени, өзіңөр білгенде, біздің система экономикаға значар болғандықтан, біз тарбия мәселесіне аз көңіл бұрып қалғанбыз. Ал эми көбінше өзін жана тарбия функциясын балдардың креативтілігін көтеру, алардың формалсыз білім беру, бұл қошымша білімге таянып қалған. Ошол кошумча билимдин өзгөчө секциясы болот. Бүгүнкү отурум жалгыз гана талкуулор менен өткөн жок. КМШ-га мүчө мамлекеттердин мугалимдеринин жана билим берүү кызматкерлеринин мыктылары көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин билим берүүсүнүн мыктысы төш белгиси менен сыйланды. КМШ-нын катышуучу мамлекеттердин мугалимдеринин жана билим берүү кызматкерлеринин 5-нчи съезди эртең дагы уланып, секциялык отурумдардын катышуучуларын шаардын мектептери жана университеттери кабыл алат. Андан соң 2 күнгө созулган иш-чара өз ишин аяктап, съезд жыйынтыктоочу резолюциясын кабыл алат. Нурзада Сыдыкбекова, Алтынбек Аныбек уулу, НТС.